Насия таржымалы кардардын банк менен келишимге кол коюусунан башталат. Келишимде бир сүйлөм менен кардардын жеке маалыматтарын банк кредиттик бюролорго бере алары жазылган. Насия таржымалы бул кардар тууралуу маалыматтардын топтому. Анда кардардын келишимдеги милдеттемелерин канчалык жоопкерчиликтүү аткаргандыгы жазылып, атайын мекемеде сакталат. Мындай мекеме Кыргызстанда бирөө гана. Насия боюнча маалыматтарды колдонуучулардын ассоциациясы же мурдагы ишеним кредит бюросунун архивинде 2 миллион кишиге маалымат топтолгон. Ал маалыматтар 23 коммерциялык банктан, 66 микрокредиттик уюмдан жана 25 кредиттик союздан келип түшөт. Айрым маалыматтар боюнча таза же оң көрүнүштөгү таржымал терс насия таржымалына караганда азыраак мөөнөткө сакталат. Кредитная информация не служит основанием как бы отказа, да? Насия таржымалы бул кардардын финансылык жана кредиттик чөйрөдөгү аброю. Андыктан анын жакшы болгону туура. Албеттен, бул кредит алууда негизги көрсөткүч эмес. Анткени менен банктар үчүн кредит берүүдө сөзсүз көңүл бөлүүчү жагдай. Айтмакчы, насия таржымалы насия алган кишиге гана эмес, ага кепил болгон кишиге дагы түзүлөт. Мисалы, сиз кепил болгон кардар насияны убагында төккөн эмес болсо, бул жерде сиздин да жоопкерчилигиңиз бар. Насия таржымалы 3 бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгүндө кардар тууралуу жеке маалыматтар, аты жөнү, дареги жана башка мүмкүнчүлүктөрү жазылат. Экинчисинде кардар алган насиянын көлөмү, мөөнөтү, төлөө учурундагы айып пулдар, аягы соттук териштирүү менен бүткөн болсо, ал жөнүндө да жазылат. Ал эми үчүнчү бөлүгү жабык. Анда кредиттик таржымалдын субъектине жаран өзү гана карай ала турган маалыматтар сакталат. Вдруг, если вы платили все хорошо, и потом выясняется, да, что у вас как бы насия тарыхын оңдосо болот. Анын үстүндө биринчи насия алган тажрыйбасыздыктан айрымдар көп ката кетирип алышат. Андыктан кийинки насияда эч бир ката кетирбей, келишимдеги милдеттерди так аткарып, жоопкерчиликтүү кардарлардын катарына кирсе болот. Айтмакчы, ар бир кардар өзүнүн насия таржымалы менен тааныша алат жана эгер андагы маалыматтар туура эмес деп тапса, аны өзгөртө да алат. Ал үчүн биринчи маалыматты жөнөткөн банкка, болбосо сотко кайрылуу керек.